Мен аты жөнүм Абдыгапарова Үмүтай, Баткен районунун Кызыл Бел айылынын тургунумун. Азыркы учурда 18 жаштамын. Бул конкурстун негизинде өзүмдүн жеке цехимди ачтым. Азыр ушундай элдин талабына ылайык тортторду, шириндиктерди жасап жатам. Абахан фонду жана ЖИА ассоциациясы биргеликте мага грант утуп алдым. Грант утканда булар духовка жана бул жакта миксерлерди алып келип беришти. Бул классический торттун бисквитине алгач эле 5 жумуртка, андан кийин 150 грамм кумшекер жана 150 грамм ун керек дедилер. Булардын баарын бул миксердин жардамы менен айландырып, андан кийин формасына салып, духовкага бышырып алабыз. Өзүм студент болгонума байланыштуу азыркы учурда онлайн форматында окуп жатабыз. Бул өтө чоң, бул ишти алып кетишиме чоң түрткү болду. Себеби үйдө отуруп эле бул ишти баштап алдым. Алгач бул ишти баштардан алдым. Өзүмдүн жөндөмүмө жөндөм кошуу максатында курста окудум. Баткенде Адискен деген курста, кондитерский курста окудум. Бул жерде көптөгөн торттордун түрлөрүн үйрөндүм, көптөгөн кремдердин түрлөрүн үйрөндүм. Бул курста 2 ай окугандан кийин ушул ишти толук башташыма көзүм жетип, жоопкерчиликти мойнума алып баштап отурам. Социалдык тармактарда өзүмдүн жеке ысымым менен таанымалмын. Жана ошондой эле өзүмдүн айылга социалдык тармактарда кеңири билип таанышып, буйрутма беришип, азыркы учурда ушул Карамелка таттуулары ысымы менен социалдык тармактарда жана өзүбүздүн айылда белгилүүбүз. Азыр биздин торт даяр болуп калды. Алгач эле мен ыраазычылыкты Агахан фонду жана ЖИА ассоциациясына билдирмекчимин. Себеби ЖИА ассоциациясы ар ай келип ушул ишмердүүлүгүмдү текшерип, кайсыл жерде кемчиликтер бар, кайсыл жерде катачылыктар бар, кайсыл жерде оңдоп түзөш керек, ошолордун баарын айтып, өзүмдүн жеке бизнес консультантым бар. Ошол мага кеп кеңешин айтып, дайым жардамчы болгонго даяр. Келечектеги максаттарым бул кичинекей цехимди чоңойтуп, өз жумушума, кол алдыма жумушчуларды алып, ишин мыкты билген адамдарды иш менен камсыз кылуу жана ушундай эле дагы да болсо жөндөмүмдү өнүктүрүү максатында мастер-класстарга барып, курстарга барып окуп, дагы да болсо мындан да жакшы тортторду жасап, сапатына, баасына дал келген тортторду жасап, элге өзүмдүн өндүрүшүмдү сунуштоо жана ошондой эле өзүмдүн брендимди жаратып, элге өндүрүшүмдү сунуштагым келет. Бир гана торттор менен чектелбестен, ар түрдүү шириндиктерди, жаңычыл бир өндүрүштү, уникалдуу бир өндүрүштү сунуштагым келет.